Bugün 15-nji iyunda üy-бүлөлүк зордук зомбулукка каршыбыз деген бир катар жарандар Ак үйдүн алдына топтолушту. Коронавирус пандемиясынын шартында бул жол берилбей турган жагдай экенин андагы тартип сакчылары билдиришти. Акцияга чыккандар аялдардын кордолушуна, аларга карата зордук зомбулукка каршыбыз. Биз мындай көрүнүштөрдүн токтошун талап кылабыз дешет. Ички иштер министрлигинин өкүлдөрү, акцияга чыккандар феминисттик кыймылдын мүчөлөрү деген ойлорун айтышууда. Пандемия шартында чогулуп, акция өткөрүүгө тыюу салынат. Биз муну түшүндүрүп, алардан тарап кетүүнү талап калып жатабыз. Бирок алар тарабай турушат дейт тартип сакчыларынын бири. Күйөөсү мойнуна дөңгөлөк байлап, мазактаган аял аны кечиргенин айтып, тосма арыз жазып берди. Бул тууралуу Жалал Абад облустук милициясынын маалымат катчысы Нурдин Жээнтаев билдирди. Жабырлануучу аялдын арыз жазганына карабай, тергөө иштери уланууда. Иш тергелип бүткөн соң сотко өткөрүлөт. Шектүү Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында, деди Жээнтаев. Эскерте кетсек, буга чейин социалдык тармакта аялынын мойнуна дөңгөлөктөрдү илип, үстүнөн суу куюп, уруп жаткан эркектин видеосу тараган. Жабыркаган келиндин жазган арызынын негизинде ал киши кармалып, райондук соттун чечими менен 15 суткага камакка алынган. Ага Жоруктар кодексинин 75-беренеси үй-бүлөдөгү зомбулук боюнча кылмыш иши козголгон. Окуя 8-июнь күнү саат 11 чамасында Сузак районундагы айылдардын биринде болгон. Камакка алынган кишинин 52 экени айтылды. Булак Спутникейч. Өмүрбек Бабановтун аты Чопон Атада өткөн жорго салышта биринчиликти алды. Бул тууралуу саясатчы өзү Facebook баракчасына жазды. Менин жоргом Чопон Атада өткөн жорго салышта биринчиликти алды. Ура Роки менен атканамда туулу өсүп тапталган. Андыктан сүйүнүчүм абдан чоң деп жазган Бабанов билдирүүсүндө. Кече 14-июнда Ысык Көл облусундагы Чопон Ата шаарында туристтик сезондун ачылышына карата ири ат чабыш уюштурулган. Анда ат чабыштын 11 түрү уюштурулуп, ага баш аягы 200 күлүк катышкан. Булак репортер кеч. Бүгүн эртең мененки саат 8:30 Баткен Бужум жолунда 2 унаа кагышып 4 адам жабыр тартты. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер бөлүмүнүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда аталган жолдо Жигули үлгүсүндөгү унаа менен Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаа кагышкан. Hyundai Porter'де 2 адам, Жигулиде 2 адам болгон. Алар ооруканага кайрылышты. Учурда бул кырсык боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Булак Турмуш кеч. Бүгүн 15-июнда Бишкек шаарындагы Аламүдүн базары санитардык иш-чараларды жүргүзүү үчүн жабылды. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдирди. Маалыматка караганда Курман Жаннатка, Будзёны, Муса Жалил жана Жибек жолу проспектиси менен чектелген бардык соода түйүндөрү жана башка чарбалык субъектилер убактылуу жабылды. Санитардык чаралар күчөтүлөт. Дезинфекция башкы санитардык врач Кубан Кундашевдин көзөмөлүндө жүргүзүлөт деп айтылат маалыматта. Буга чейин 10-июндан 13-июнга чейин Ортосай базары дезинфекциялоо иштерин жүргүзүү үчүн жабылган. Жалпы 11 миңден ашык чарчы метр жер дезинфекцияланган. Бишкек шаарында карантин, өзгөчө кырдаал режими сакталууда. Биз ар бириңизден санитардык нормаларды сактоону чакырабыз. Тактап айтканда, беткап менен колгаптарды кийиңиз, колуңузду антисептикалык каражаттар менен тазалаңыз. Эң башкысы, коомдук жайларга барууну чектеп, аралыкты сактаңыз, дейт шаар бийлиги. Таластын губернатору Ошко Которлабы Мурат Алиев жооп берди. Өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев Ошо облусуна кызматка которулары жөнүндө тарап жаткан сөздөргө жооп берди. Маалыматка караганда социалдык тармактарда Талас облусунун губернатору Ошко Которлабы экен деген талкуу болуп жатат. Акыркы маалда 2-3 күн болду. Мага көп тааныштарым, жергиликтүү тургундардан чалуулар келип жатат. Баары Таластын губернаторун Ошко которот бекен деп суроо берип жатышат. Мындай маалымат каяктан чыкканын билбейм. Баткенге кетет экенсиз, Жалал Абадка кетирет экен, Ошко которот экен деген маалыматтар чындыкка дал келбейт. Мен Таласта эле иштеп жатам, эч жака кетпейм, оюмда да жок. Кече күнү боо теректе жоголуп жатабыз, кетем десеңиз акцияга чыгабыз, деп чалышты. Анан бул сөздөрдү токтотуу максатында элге айтып жатам, деди ал. Булак Турмуш кеч. Кыргызстандын муфтуйу Максатбек Токтомушев 12-июнда Имам Сараксий атындагы республикалык башкы мечитте жума намазын окуду. Бул тууралуу Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Пандемияга байланыштуу 2 айдан ашуун убакыттан бери жума намазы окулган эмес. Мечитке келген жарандар бет капчан болушту. Кирердин алдында бардык жарандардын дене табы текшерилип, антисептикалык каражаттар себилди. Саламаттыкты сактоо министрлиги көрсөткөн талаптар жана эрежелер так сакталып 1,5 метр аралык сакталды. Мечитке келген жамаат алдында муфтий Токтомушев кайрылуу жасап, республикалык штабтын алгоритмине ылайык мечитке келүүдөгү талаптарды, эрежелерди, тартиптерди так сактоого чакырды. Билайн компаниясынын директору жана кызматкерлери коронавирус жуктурду.
Sky Mobile компаниясынан бир нече кызматкерлеринен коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул маалыматты компаниянын басма сөз кызматынан тастыкташты. Оору жуктурган кызматкерлердин арасында директор Евгений Кражан да бар. Байланышта болгон бардык адамдардан коронавируска анализ алынат. Кызматкерлердин абалы канаттандырарлык деп айтылат маалыматта. Бул акбар келди. Акыркы жылдары Жайыл жана Панфилов райондорундагы фермерлер асыл тукумдагы койлорду айрыкча гисар пародасын көбөйтө башташты. Мындай тукумдагы койлор жөнөкөй койлорго караганда 2 эсе чоң келет. Жогорку салмактагы койлорго суроо талап дагы өсүүдө. Акыркы мезгилде бизге Өзбекстандан жана Оштон эт сатуучулар көп келе баштады. Көпчүлүк учурда алар кочкурлорду сатып алышат, анткени алар салмактуу келишет. Акыркы учурда фермерлер малдын санына эмес, сапатына өтүп жатышат. Тактап айтканда, асыл тукум мал багууга өтүүдө, деди Панфилов районунун тургуну фермер Марат Азизов. Өткөн жекшембиде ири койлордун баасы 20 000 сомдон 28 000 сомго чейин жетти. Булак Турмушкеевич.